Жаңы мектеп босогосун аттайм деп турган балага мектепке керектүү каражаттарды алуу кызык. Бирок бул каражаттардын баасы ата энелерди ойлондурбай койбойт. Бүгүн биз алгач эле ушул мектеп босогосун аттайм деп турган окуучунун окууга керектүү окуу куралдарынын баасын билип көрдүк. Биринчи класстык балага тетрадьтар керек, кыйгач жол, анан кийин клетка. Бул жерде 10 тетрадь бар, 6 сомдон болот. Көбөйтүү алты, кошобуз, кайчы 40 сом, бул 150 сом, 40 сомдон болот, 10 сомдон, 25, 35, бул эко 35 сом болот. Бул пластилин 80 сом, бул 20 сом, өчүргүч. Түрк карандаш 120. Кисточка менен бул гуашь 100 сом болот. Күндөлүк 50 сом болот. Бул 24 барактуу 80 сом болот. Анан цветной бумага 40 сом болот. Бул дело 25 сом. Анан кийин мондай мектепке окуганга тетрадьтар керек болот. Бул море тетради математикадан 350 болот, экөө тең. Бул орус тил менен кыргыз тил экөө 200 болот. Ой, бул экөө дагы 200 болот. Ушу менен 1285 сом болот. Мектептин талабына жараша окуучулар атайын формаларды кийишет. Учурда алардын баалары ар кандай, сапатына жараша бааланат. Детский кичинекей биринчи класстарга 800 сом, анан чоң мындай класстарга, мынакей буларга эмеден 1000 сомдон. Орточо баасы? Орточо 800, 1000 сом болду формалардыкы. Сиздерде балдардыкы да бар экен? Балдардыкы да бар. Балдардыкы чоң мына подростковыйлор эмеден эки жарымдан, детскийлер деле эки жарымдан. Мынакей мындай детскийлер мындай бар, мынакей мындай жакшыраагы эки жарымдан. Сумкалардын баасы ар кандай. Детскийлер 600дөн, 500дөн өйдө, 500дөн өйдө. Кыздардыкы 1000ден, 1100, 800, ар кандай. Ошол 500, 600дөн өйдө. Эң кымбаты 1500, 1200. Орточо баасы эми базар деген чоң да. Бир балага нормальный 500дөн 1000ге чейин сонун эле бут кийимдер келет. Кыз баланыкы, мисалы үчүн, моундакай жакшынакай бут кийимдер бар да, мына ушуларды, мисалы үчүн, 500гө эле алса болот. Булар 450дөн 1000ге чейин бар. Подросток 450дөн 650гө чейин кетет. Чоңдорку 750дөн 1000ге чейин кетет. Ушул тапта базарда балдарын жетелеп, жаңы окуу жылына камылга көрүп жүргөн ата энелердин саны арбын. Бир баланын кийимине канча акча кетти жана базар баасы ата энелердин чөнтөгүнө ылайыкпы? Суроо салып көрдүк. Билбейм, азыр 20-25 миң алып келгем, сонда төрттөн кийимди атабыз да. Жок, бүт кийимди уже алып койдук, эми тетрадын алабыз да. Билбейм, эсептеп көрбөдүм. Канча балаңыз бар мектепте? Беш. Бешөөнү тең кийинтесиз? Ооба. Бүтүп койдуңузбу? Бүтө элекмин. Былтыркыга караганда быйылкы баа кандай салыштырмалуу? Кымбат. Мен өзү бир эле жээним бар. Жаңы кийинтип атам. Формасын алдыңыз? Форма алдым, эки фартук алдым. Канча сомго алдыңыз формасын? Форманы алдык. Канчага? Да бар, эжеке. 1000 сомго. Фартук 300дөн, экөөнү алдым, 600 сом. Ошо. Эми калганын дагы кийинтебиз. Окуу куралдарына жана кийимге болгон баалар быйыл бир аз кымбатыраак. Сатуучулардын айтымында, жыл сайын бааларда өзгөрүү болуп турат. Гүлзада Бакаева, Калмурат Майманбеков, Талас шаары.